Эми бул жерде келген 130 баланын баары эле добровольно келген да. Бул эми баягы элди биримдиккө, элди ынтымакка чакырып келишкен балдар да булар, дружина түзүпчү. Бул жерде балдардын баары ынтымак, ушу түштүктү, анан Чүйдү, бул ынтымакка, бир обществого чакырайын деп жүргөн балдар да баары. Биздин өзүбүздүн өлкөбүздө кырдаал учурда биз өзүбүз аскердик эме боюнча военнообязанный да, орусча айтканда мы военнообязанный. Анан азыр общий мобилизация болуп аткандан кийин биз өзүбүз добровольно, өзүбүз көңүлүбүз менен бияка келип, өзүбүз өлкөбүз кырдаал учурда ушундай өзүбүздүн жаш жигиттер менен келип, өзүбүздүн бир салым салып, каяка жараса, каяка жиберсе, ошол жака барып, өзүбүздүн күчүбүздү, милдетибизди аткарганга биз даярбыз.